Ушундай бир оолия, аалым инсандардын бирөөсү айткан экен: такыбачылык бул эмне десе, такыбачылык ушул дүйнөнү жакшы көрүүнү жүрөктөн чыгарып салуу дептир. Башка бир сахабалардын бирөөсү айтат: дүйнөнү жакшы көрүү дейт. Дүйнө дегенде байлык кириши мүмкүн, мансап кириши мүмкүн, бала чага кириши мүмкүн. Иши кылып, Алладан башка бир ниетте бир нерсени жакшы көрүп калуу, ушул дүйнөдө ошондой бир нерсени жакшы көрүп калуу, бул ар бир катанын башаты ошол болот дейт. Эми ошондой дүйнөдөн жакшы көрүүнү жүрөктөн чыгарып салуу, ар бир жакшылыктын башаты ошол болот экен, туугандар. Жүрөктөн ушул дүйнөгө болгон сүйүүнү, дүйнөгө болгон жакшы көрүүнү, малга болгон, байлыкка болгон сүйүү жүрөктөн чыгып кете турган болсочу, анда жакшылыктын эшиги ачылды экен ошол адамга. Азыр карап көрсөк, бир мамлекет менен экинчи мамлекеттин согушу дагы, эки кошунанын бири бири менен келишпей калышы, эки бир туугандын бири бири менен мамилесинин үзүлүп калышы, эки достун бири бирине болгон мамиленин суук болуп кетиши, аял менен эркектики, ушулардын бүт баары келип мындай изилдеп келе турган болсок, туугандар, ушул жүрөккө баягы дүйнө кирип кетиптир да. Жүрөккө дүйнө кирип кетип калып, бир тууганыңа муктаж болуп атат, жардам бербей коесуң, бир тууганың ошондой, бир тууган мага эмне кереги бар дейт, анан ошентип атып мамиле бузайт. Же досуң сага муктаж болуп атат, ошол досуңа жардам берип койсоң болот эле, машинеңди берип турсаң болот эле, акчаңды берип турсаң болот эле, бирок машине, акча жүрөккө кирип калгандагын бере албайсың. Ал досуң айтат: ошондой досум мага эмне кереги бар дейт. Мүмкүнчүлүгү болуп туруп жардам бербеген досум эмне кереги бар деп, дос бири биринен ажыра баштайт. Же болбосо кошунаң көрүп турат, бүт нерсең бар, бирок кошунаң ошол бир нерсеге муктаж болуп атат, ошого жардам берип койбойбуз. Ал кошуна дагы эртеңки күнү жакшылык жамандыкта сиз менен байланышкысы келбей калат. Же аял менен эркек дагы ошондой айланып келип, бир аялы бирдемкени каалайт, күйөөсү бербейт же анын тескерisi болот. Иши кылып, ушул мамиле дагы, каталардын баары ушул байлыкты, дүйнөнү жүрөккө алып келип алгандыктан, проблеманын баары башаты ошондон болот экен, туугандар.